Уже котлован казып коюптур да буларчы. Болушунча. Ооба, хотя бы 5 жыл берсин. Ооба, хотя бы. Силер эме кыйнабагыла, жумуштар токтобосун. Макулбу? Все, молодцы. Так, ушул жолду тездетишибиз керек, Замирбек Баевич. Жолду тездетпесек болбойт. Хотя бы таш жол кылып ачып коюш керек. Так, ошондо кайсы жерге чейин келип калат жол я? 7,5, 3:10. Ушул жерге чейин келип калат. Я, кандай, ажеке? Обочина ушул жерге чейин келип калат, обочина примерно. Бул жерге велодорожканы да кошуп атабыз. А, велодорожка сөзсүз керек. Тротуар, велодорожка. Зеленый зона сөзсүз. Зеленый зона. Бир катар до конца чынар терек. Ошондо где-то жалпы бир 15 метр, 16 Всё, метр. хорошо. Так, нар жакты бүгүн дренажный канал бар. Иманбек, балдарды эмет, акырын сонун кылып формовка кылып койгула, макулбу? Баарын баштайбыз. Прям кыйыштын кереги жок, эметип койгула, формовка кылып койгула, макулбу? Машиналерди айткыла, эмеге айдай берсин тиги. Жок, базарга, келечекке. Так, эме, Семетей, сен жолду качан эметип бересиң, качан бүтүп бересиң? Техникалар ушул жерде эми, азыр баштадык кайра, бирок эме бүтө элек, проект баягы. Жок, билем аны. Сен проектке чейин иш көп экен бул жердечи, сен жасай бербейсиңби? Азыр трубаны жаап уже берки. Жок, наркы энесега, наркы жерде мезгиле токтоп калыпсың го сен, нар жагы жок. Жерден бурулат экен да оңго. Жок, бура бербейсиңби? Точка табылдыбы? Ооба. Бергиле анда, бүгүн бурсун ошол жерден. Буруп, нар жака энесега алып чыга бербейсиңерби? Хорошо. Качан бүтүп бересиз? Эми катуу баштайбыз да эми. Жок, качан Аракет бүтүп бересиз? Мына, допустим, 20 күн, 1-октябрга чейин 20 күн бар. Хотя бир ноябрдын 10уна ачып бересизби? Ооба, аракет кылайлы. Ноябрдын 10унда эме, Масуд Асадбековна, ноябрдын 10унда ачылыш. Ноябрдын 10унда ачылыш. Ишкабан жолу. Түшүндүңүзбү? Ошондо бизде Ишкабандан чыгабыз, түз барып туруп направо Энесайга барабыз, кругка, түз Риогайга барабыз. Все, мынада разгрузка болот. Разаковага чейин барат. Расширение болуп. Достук турга. А, жок, эми нарак расширение болуп атат да. Нарак расширение болуп атпайбы? Нар жак берки эмеге чейин келди. Круговойго чейин. Манас атабыздын круговойго чейин, ошондо бир отрезок калып калып атат. Ооба. А жерде эми там нет возможности. Берки Лөлү маалага чейин чоңойтобуз. Бир жагында уже эме жок. Возможность жок. Ооба. Жумамиден, түшүндүң да, мына Барсбектин круговойунан Разаковага барат. Разаковадан круговойго чейин уже бүтүп атат жол. Ошондо немеден Манастын круговойунан Лөлү маалага чейин эки сторонасын басабыз, а бир жакта уже возможность жок. Мына Келечек базар. Мына. Так. Эме, подрядчик жокпу? Бар подрядчик. Кана? Аз келатат. Подрядчик наркы тарапта турат эле, бул жака чакырдык. Чакыр. Так. Айтып койдум, келатышат. Азыр биздики могу эме, капитальный строение. Ооба, бул жерде беш капитальный строение. Ооба. Бул жагынан үч капитальный строение түшөт. Ооба. Азыр могул жаңы торговый комплекстин немеси дагы, көрдүңүзбү, цементтери уже курулуп башталды. Бул жерде цокольный этажы менен кошулат. Ооба, под бетон газ куюлуп тур. Так. Котлован казылып атат. Бул жерде, Замирбек Баевич, сиз көзөмөлдөп атасыз бул жерде дагы? Я. А, администрация, сиз көзөмөлдөп атасыз, а? Ай. Ушу бир котлован казылып калыптыр. Так. Ай. Качан баштадык биз? 10 күн болуп калды. Я. 10 күн. 10 күн болуп калды. Ошондо бул жерде жанагы келечектен канча киши, канча саудагер көчө турган болду? Жана калгандары. Калгандары. Жана ошо буларды жанагы эмелерге беребиз да. Хозяин, собственниктерге. Собственниктерге беребиз, ооба. 1000ге жакын болуп атат. Жок, 1000ге жакын эмес. Бирок азыр 1000ге жакын эмес. Я. Тизмесин тактоо иштери жүрүп атат. Жок, 1000ге жакын эмес, 500үн алып келдик го. 500үн алып келдик, арендаторлор келди да. Ай. Так, саат канча болду? Алейкум. Кандай? Жакшыбы? Кандай? Я. Ишти баштадыңарбы? Так. Биз сүйлөшкөндө 1-декабрга элдерди киргизди деп сүйлөшкөнбүз. Все в силе? Да. В силе, да? Все болду. Ай. Кудай кааласа, ишибиз жакшы. Ишибиз жакшы. Ошондо бизде канча торговый точка болуп калды бул жерде? Же сиздин кабарыңыз жокпу? 15 квадраттан 10 квадрат, 810 точка, 7 квадраттан 516. Аха. Салам алейкум. Кандай, тууганым, жакшыбы, иштер жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Жакшы элеби? Так, ошондо бизде, Адес Шашанович, 15 квадраттан ошондо бир 20 тонналык контейнердин Контейнер болот. Площадине барабар кылып жазып атабыз. Бийиги 460, ошондо асты биринчи этаж, экинчи этаж склад кылып жазабыз. Ошондон 810. Так, кичинекейденчи? Кичинекейден 516. Канча квадрат? 7 квадрат. 7 квадраттан 516. Ошондо 500 плюс 800, 1300 точка. Все. Бияка Түшүн. Бостон баягы батпаган. Ооба. Сакабат базардан батпагандар, ошолордун баарысы. Алып келебиз, э, Кудай кааласа. Ооба. Эч ким калбайт да, баарысы. Баары көчөт ошондо. Овощной да ушунун артынан келет ошондо. Кана, тездетиш керек, тездетиш керек. Азыр иштей турган мына бетон иштерин бүтүрүп алышыбыз керек да. Азыр ошол. Мына капитальный строениеңдичи алар боло берсин. Капитальный строениең все равно жетишпей калабыз. Ну, көрөбүз. Эгер кыш жеңилирээк болсо, монолит, тиги подпорный стена, колонна, аркы беркилерин диафрагмасын кое бересиңер. Макул, кичине подогрев менен. А могу эмелерди, сварочный жумуштарды бияка күн суук болсо деле иштей беребиз да. Азыр ушул аба ырайы бузулуп кеткенче тездетип иштейт. Эң туура, эң туура, эң туура. Иштеп атабыз. Эң туура, молодцы, молодцы. Буюрса, шеф, үстүн жаап туруп, андан Асфальтка кийин кетип сразу эле калбайбы? асфальтын басып. Ооба, эң туура. Азыр могу эме иштери, планировка бүткөндөн кийин бат баттан асфальттарын басып даярдай бериш керек да. Замирбек Пашевич жана Замир мененчи сүйлөшүп, мына жолду бир чечип алалы. Ошондо бул жол эки жака тең иштейт да. Сиздерге дагы иштейт, Жибек жолуна да иштейт. Ошон үчүн могу жолду басыш керек болуп атат да мына. Тетиге чейин асфальт басылган уже. Ооба, ошол үчүн келди. Туурабы? Терезесине асфальт басылган. Азыр канча, бир 400 метр чыгабы? 400 метр асфальт төшөп коюш керек да. Основаниясы даяр. Да, основасы даяр. Эми экөөңүздөр сүйлөшүп туруп эле асфальтын басып беребиз. Сиз эметсеңиз, Зарипович, сиз көзөмөлгө алыңыз дагы бул кишини, анан тиги Замирди чакырсаңыз, чогуу сүйлөшөлү, эки ортону чыгарып туруп бассын. А то могу чаң кирип атат, элдер эме жалоб кылып атат. Так, могу арт жагы эменен. Жибек жолунун аркасында жанагы эме базар бул, э? Ангар. Ангар. Муну тиги эмелер куруп атат, э? Кытайлар куруп атат. Ага, все, булар деле катуу алып атыптыр иштер, э? Тез навестери коюла баштаптыр. Бул жерге кимдер көчөт деп сүйлөшкөнбүз, Адес Шашанович? Бул жака жана мебелдер, Мебельщиктер бар, килем туруштар бар. Ош кайсы көчө эле? Жанагы Бабарайым. Бабараимова да. Эмелерди көчүрдүңүзбү Көкүнбийге, жанагы кафе саткандарды? Кафель саткандарды Көкүнбийге көчөгөнү барып эскертүүсүн бердик. Азыр местолорун даярдап атышат. Давайте. Качанга, канча убакыт? 10 күн срок. 10 күн көп. Бир аптада көчкүрүлө. Макулбу? Парковка келечек. Алар бүткөндөн кийин басып коелу. Ооба. Аттан сүйлөшкөндөн. Ооба. Так, азыр мындай болуш керек. Могу асфальт биринчи очередь басылыш керек. Анткени бияка чаң кирип атат. Түшүндүңбү? Бул бир. Экинчи, тиги Талайга айт. Азыр мынау капитальный строение, ал пока не к спеху. Ал эрте жазга бүтүрүп берсең деле болот. Но аракет кыла берели. Азыр бизге биринчи очередь мынау базар болуп атат да. Могу жагычы. Иштеп атат. Ооба. Эки смена менен иштеп атабыз. Кудай кааласа, ошондо 810 плюс 500 516. 516, 1331 точка экен. Кудай кааласа, жетет. Кенен жетет, баарыбызга жетет. Ошондо базардын маселеси чечилет да. Ооба, эч ким калбайт. Баарын бүтүрөбүз, кудай кааласа. Жанагы эски автовокзалдагылар дагы келип буяка. Алар да жайлаштырып коелу. Эч ким, Частный рынокко жетпей калгандар бар да. ооба, эч ким ыйлабасын. Ошолорду дагы тизмеге. Так, могу бир эмени көрүп коелу, котлованды. Азыр котловандар дагы 90, 95%. Азыр койдук, подбетонка алып, лентасын, бир блоктун лентасын куюп атат уже. Монда калат экенсиң, а? Бул алынат, бул дагы. Канча аласың? Я. Азыр 5 метрге чейин түшүп атабыз. Шагал канчада? Канчада чыгып атат шагал? 60та чыгып. Анан кийин 1,5 метр обратный засыпка берип туруп, анан трамбовка кылып атабыз. 1 метр трамбовка, 20 сантиметр шагыл менен. Подбетонка, потом железный. Послойно. Послойно уруп атат. Ооба. Азыр бизге мынабу капитальный строение не к спеху. Ну, аракет кыла бергиле, аракет кылгыла, где-то бир эрте жазга бүтүп берсеңер болот. Монучу бизге азыр могу эмеге металлический мына легкий конструкцияны бүтүрүп, кудай кааласа, 1-декабрга уже көчүп кириш керек да элчи. Ошондо бизде дагы октябрь, ноябрь, эки, биякта 2 ай 20 күн, 2,5 ай бар. 2,5 айда, кудай кааласа, бүтүрүп, азыр главный эмесин, чатырын жаап алсаңар, жамгыр чачын болсо эле иштей бересиңер. Ооба. Макулбу? Чатырын жаап, ушул жамгыр бузулуп, жамгыр жаап, аба ырайы бузулуп кеткенче чейин засыпкаларын төшөп, асфальттын төшөп аракет кылып. Ошону асфальт төшөп, хотя бы бир слоюн төшөп алсаңар асфальтты, грубыйсынчы, анан экинчи слоюн басасыңар. Молодцы, давайте, тездеткиле, тездеткиле. Ооба. Жетпей калса дагы жылдырат. Ошондо канча жылышы мүмкүн? Баягы жолдун бүтүшүнөн, асфальттын бүтүшүнөн максимум 15-16 метр. Эки полоса плюс обочина 10 метр өзү эле алат да. Мынакей, Жибек жолу, сонун базар болду, а? Чыгдан деген эмне экен, чыгдан? Ашкана. Жок, түшүндүм, ашкана жазылып турат. Ашкана деп, чыгдан деген что означает, чыгдан? Мына жазууну алдыртып эле бирде Жибек жолу деп. Ооба, Жибек жолу. Үстүнө лед экран коюш керек булар делечи. Так, урматтуу жетекчилер, бир маселе. Бат баттан баскыла. Бат баттан. Кенен, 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 кенен. Кенен болуп алгыла. Так. Азыр урматтуу журналисттер, урматтуу жетекчилер, тетиги азыр көрүп чыккан базар ал келечек базары. Келечек базары. Келечекте иштеген биздин соодагерлерге беребиз аларды. Алар эмеде, алар жеке менчикте алардыкы. Жеке менчиктер полностью. Ооба, жеке менчик. Ошондо ал жерге 815 квадраттан 15 квадраттан. 15 квадраттан 810, 810 точка и 7 квадраттан 500 16. 516 точка. Ошондо ошол базар менен бизде келечектин маселеси жабылат. Келечектин жана башка жеке менчик базарлардын баарысы. Так, эми могу эме боюнча, открытие боюнчачы, мындай грандиозный кылып ачсак деп атам да, грандиозный кылып. Так, биринчи Ош базар, так, экинчи Жибек жолу, үчүнчү Келечек. Сонун кылып, бул эми мына Ош базар Камчы Кыдыршаевичтин идеясы болгон да көчүргөнүчү. Эгер ошол кишини сурансак, келип ачып бериңиз деп. Ошого чактап туруп, грандиозный кылып даярданайлы, үч базарды тең. Кандай дейсиңер? Биротоло көзсүн, а то азыр бир аз эме болбой калат. Макулбу? Азыр Жибек Жолу базарга да көчүп келип, элдер жаңы. Ооба, Жибек до конца по полной мощности иштесин, келечек көчүп келсин, анан ачалы, макулбу? Давайте дальше, кеттик, жүргүлө. Сен кандай деп аттың эле маршрутканы? Маршрутка ушул жерге кирип, бул жерден биз атайын парковкадан место беребиз, чоң эме, остановка кылып, могул жерден чыкса жакшы болот эле. Все. Азыр могул базар иштеп баштагандан схемасын өзгөртөбүз. Ооба. Базар иштеп атат. Ал сиздердин клиенттер мыяктан чыгат, маршрутка. Мындан түз кирет дагы, оон ал жерден кирип. Эме, Замирбек Башевич, азыр могуну бир салып чечип берип койгулачы. Азыр расширение болгондо мына жолду карап кеткилечи. Ооба, буну Макулбу? Ооба, маршрутка могул жактан келип, наракка түзөткөндөй болобу же мына жактан чыгып кеткендей болобу? Жерден чыга турган кылганбыз. Да, все, карагыла, ошону карап эме айтып бергиле, чечкиле. Так, эмеге кеттик, Энесайга.